Ассалому алейкум, урматтуу туугандар, урматтуу достор! Андижан, Пахта Абад районунда, Уйгур айылында, достор, Бугатти деген улагы таамай атты көрөбүз, туугандар, азыр. Улагы таамай аттын маалыматын, ээсинин берген маалыматын, туугандар, силерге жеткиребиз. Жашына келген болсок, достор, биздин Өзбекстан тараптан көрүп жаткан көрүүчүлөр, жашы 6дан аз маз өткөн, 7 жашка чыгат, достор. Ошондо төрт, үч, төрт асыйдагы ат экен. Аттын турушу, улагы таамай, үйүрү бар ат издегендер ушул Бугаттини көрсөңүздөр болот, туугандар. Ээсинин номерин, Өзбекстан номерин, туугандар, экранга жазып койдум. Топко кириш чыгыштары зор экен аттын. Чаап көрүп ала турган ат издегендер, ушул таза кара байыр ат сатууга чыгып атат. Кара байырдын ден соолугуна келген болсок, ден соолугу таза, тарбиясы жакшы, достор. Боюнун бийиктиги 1,65 сантиметр бою бар экен, туугандар. Ден соолук жагынан эч кандай проблема болбойт деп, проблема жок. Анда эмесе, достор, аттын тарбиясына келген болсок, тарбиясы жакшы тарбияда тарбияланган. Аттын чуркаганын мына өзүңүздөр да көрүп, байкап турасыздар, чуркаганы жеңил. Туугандар, +998 889 932 266 номерине чала бересиздер. Жакшы ат издегендер Андижандын Пахта Абад областына, туугандар, Уйгур айылына келип, бул атты көрсөңүздөр болот. Ат дыйкандар да чаап көрүп алсаңыздар дагы болот. Баасына келе турган болсок, достор, баасы улагына жараша, аттын турушуна жараша 8000 долларга бааланып атат. 8000 доллар кеми бар деп коюлду. Андыктан Бугаттини чаап көрүп, линиясы бар ат алам деген болсоңуздар, атты көрүңүздөр, туугандар. 8000 доллар кеми бар. Андыктан номерлерге чалыңыздар. Аттын турушун сиздерге айтып койдук, ээсинин берген маалыматын. Туугандар, байланышкыла.